Арча Бешиктен, Чортекова, Кең Кол көчөгө кесилишине жакын жерден ушул үй сатылат. Жакшы жери, природный газ, центральный канализациясы бар экен. Мына, төрүндө чоң үй, бул жагында цехи да бар экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу объект Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Чортекова көчөсү жана Кең Кол көчөнүн кесилишинен, туугандар, бир аз батышка карай жүрөсүздөр. Жүрүп эле солго бурулсаңыздар, Кең Кол 116-даректе үй жайгашкан. Анан бул жерден өйдөрөөк карай бассаңыздар, Южный магистраль, бир аз ылдыйраак карай жүрсөңүздөр, Акунбаева, Акбийкова көчөлөрү болуп калат, туугандар. Мынакей, бул сатылуучу объекттин көчө тарабы, дарек Арча Бешик, Кең Кол 116-дарек. Сиздер Чортекова тараптан Кең Кол менен келип туруп эле мондай семеркага киресиздер. Киргенде эле экинчи үй, чыгыш тарабындагы өңкү чачтагы сатылуучу үй болуп калат. Участогунун түндүк чек арасында кошунанын могу кирпичте болгон заборунан түштүк чек араныкы бул жака чейин. Документи боюнча жери 2,5 соток, кызыл китеп боюнча фактически 4 сотокко жакын экен, туугандар. Анан природный газ, центральный канализация бар, электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Бул жерде узун туурасы 12ге 10 болгон үй. Азыркы учурда ал жерде үч квартирант жашайт экен, ал жерден 60 000 киреше. Жана могу жагында 12ге 4 болгон цех, бул жерди 25 000, 30 000 арендага беришет экен. Жалпысынан 85 000, 90 000 ай сайын киреше кылчу экен, туугандар, ушул жалпысынан. Андан ары дагы эмне маалымат? Кааласаңыздар, соң үйдө квартира көрбөй, өзүңүздөр деле жашасаңыздар болот. Тегерек четте балдарга мектеп, бала бакчалары бар, туугандар. Андан ары сиздерге азыр эмне маалымат? Мынакей, алды тарабында, бул жагында цехке мына могу эшик менен киресиздер. Бул жагында очоккана, отункана. Үйгө кирген бул жерде бир эшик, могу жерде эки эшик, ар жагынан үчүнчү эшик. Азыр үч квартирага берет, туугандар, үй ээси. Анан бул үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүш жана бул эшик менен дагы кирип чыксаңыздар болот. Азыр ушул тарабын үйдүн көргөзбөйүн, ар жагында квартиранттар бар экен, ошол көргөзө алган жок. Киргенде ушундай кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер. Бул жагында мындай дагы бир бөлмө, чыгыш тарабынан терезеси, полдор ламинат, отоплениянын батареялары, газовый котел менен баары жылыйт. Жана бул жерде ажаткана и душ, туугандар, раковина. Андан ары, туугандар, так, бул жагынан дагы бир эшик менен бул тарабынан кирсеңиздер болот үйгө. Очокканасы, бул жагында тапчан, түндүк чек ара могу заборго чейин. Анан бул жерден цехке киребиз. Кире бериш очок, душ, ажаткана, раковина. Сырттан дагы өзүнчө эшик менен кирип чыксаңыздар болот экен. Бул жакта дагы мындай мебель. И мынакей, бул цехтин көрүнүшү. Бул үйдүн баасы 100 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0553 11 56 56, 0553 11 56 56. Анан, туугандар, акчанын кайсы бир бөлүгүнө машинеге алмашуу жолу менен, обмен менен дагы төлөсөңүздөр болот. Бирок анда 100 000 долларга сатылат, туугандар. Эгер машина менен берсеңиздер акчанын кайсы бир бөлүгүнө, эгер толук түрдө накталай акча менен болсо, жакшы эле соодалашуу, сүйлөшүүлөр болот. Лайктан басыңыздар, Арча Бешиктен үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.